Жыл өткөн сайын ишкер менен дыйкандарды колдоо боюнча программалар колго алынууда. Былтыр дыйкан фермерлер жеңилдетилген негизде 20 миллиард сом өлчөмүндө насыя алышкан. Бул каражаттардын 72% аймактарга багытталган. Быйыл мамлекет каражатты алгандар аны кайда жумшап жатканына дыкат көзөмөл салмай болууда. Ал эми банктар болсо насыя саясатын кайра карап чыгышы керек. Алсак, быйылкы жылы РСК банктын уставтык капиталы 5,4 миллиард сомго, Айыл банктыкы 5,5 миллиард сомго, жана Керемет банктын уставтык капиталы 8,7 миллиард сомго чейин көбөйтүлгөн. Кепилдик фонддун уставтык капиталы да 4,5 миллиардка чейин көбөйтүлүп, 6,5 миллиард сомду түздү. Пандемиядан жапа чеккен ишканаларга 10% үстөк менен насыя берилди. Бұл ішті біз дагы эле улантып атабыз, себеби ишкерлерге дагы эле жардам бериш керек. Ошол себептен біз дагы азыр өзүбүздүн мыйзамды да өзгөртүп атабыз. Кичине мыйзам 13-16 жылда кичине ограничениялар бар болчу. Ошол себептен муну дагы кеңейтип, ишкерлерге көбүрөөк жардам бериш үчүн дагы ишти жүргүзүп атабыз. Айыл чарбасын колдоо программасын ишке ашыруу үчүн насыялар да Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду тарабынан берилүүдө. Фонддун төрагасы Артем Новиковдун айтымында быйыл насыя берүү эрежелери өзгөртүлөт. Нам удалось продлить действие льготной. Былтыр биз 200 миң доллардан 100 миллион долларга чейинки жеңилдетилген насыяларды берүү ыкмасын Баткен облусунда натыйжалуу ишке ашырдык. Талас облусуна 100 миң доллардан башталат. Жалпысынан Чүй менен Бишкекти эске албаганда каржылоонун 50% аймактарга жумшалды. Ал эми бардык 7 облусту кошкондо аймактарга берилген насыянын көлөмү 80%га жакындады. Бул 1 миллиард сомду түзөт. Өткөн жылдын 9 айында чет элдик инвестициянын агымы да 26,4%га өсүп, 503 миллион долларды түзгөн. Алсак 2020 жылдын 9 айына салыштырмалуу өздүк капиталга чегерүүлөрдү кошпогондо бардык компоненттердин агымынын көбөйүшү, алардын көлөмү 2,6 эсеге кыскарган. Тартылган тикелей чет элдик инвестициялардын жалпы көлөмүндө эң чоң үлүш Кытайга таандык 27,6% түзөт. Түркия 16%, Улуу Британия 10,5%, Нидерландия 9,9% жана Германияга 5,1% туура келет. Өткөн жыл инвестициялык фонддорду түзүү жагынан да ийгиликтүү болду. Ошентип Венгер, Кыргыз жана Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фонддору иштей баштады. Алар уставтык капиталын 50 миллион долларга чейин көбөйтүүнү пландаштырууда. Фонддор инвестицияларды тартуу жана инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу үчүн аянтча болуп саналат. Экономисттердин айтымында, фонддордун түзүлүшү экономиканы чыңдоого өбөлгө түзөт. Мындай фонддор биздин бюджетке анча нагрузка келтирбейт. Улар өзлөрүнүн акчасы менен ошо Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө өзүнүн чоң салымын кошушат да. Ошондой эле ошол эки мамлекеттин ортосунда кандай проекттер болот? Венгрия менен Кыргыз тараптан, Кыргыз менен Өзбек тараптын ортосунда ошолор кызыктар болгон багытта ушулар финансирование болот да. Бул чоң бир жетишкендиктердин бири деп эсептейм. Ошол эле учурда эксперттер фонддордун түптөлүшү өлкөдө өзгөчө пандемиядан кийинки мезгилде чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө өбөлгө түзөт деген ойдо. Нургүл Жумабекова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.